Алейкум, урматтуу мекендештерим! Жакында эле Жогорку Кеңеште «Жашыл Кыргызстан» деген токтом кабыл алынды. Кудай буюрса, ошонун аткарылышы башталды. Манас атабыз жери деген кадимки Талас облусунун Бакай ата районунун Акназаров айыл өкмөтүнүн Кызыл Октябрь айыл өкмөтүндө бул иш чараны баштап атабыз. Аталарыбыз, апаларыбыз батасын берип, кичинекей балдардан бери катышып атат. Кудай буюрса, бир адамдан бир көчөт кыла турган болсок, Кыргызстанда жылына жок дегенде 6 миллион, 7 миллиондон бак эгебиз, көчөт эгебиз. Ошонун башталышы ушул жерден. Бисмилля деп баштайлы анда. Бисмилла. Өтө терең эмеспи мындай? Тура эле. Тура эле болобу? Келин эме. Алына ташташ керек экен, кичине тын тереңирээк болсо. Майда. Ашоңуз керек эле. Кичинекей ким? Атың ким? Азамат. Кана? Нуржит агайдын колунда кана? Сал, сал, жердей болуп өссүн, аракет. Окуй бер ошо челек. Жер, топурак жакшы экен аябай, э? А, келиңиз. Жашылдануу — бул жашаруу. Бир адамдан бир көчөт. Жашыл Кыргызстан!